Өлтүрүңүз менин атам. Курстардын баары акча менен. Мен болсо кичине акча таба алайын деп медиа сатып атам. Койраз, сенин жашоого болгон күрөшүң мага абдан жагып атат. Чын элеби? Ооба, мен сага жардам бере алам. Медиа сатуучусу болуппу? Жок, физика, химиядан сабак бере алам, мисалы. Акчасын медиа менен аласыңбы? Койсоңчу. Анда бул бизден. Ооз тийгизбейсиң го деп ойлодум эле. Мен чынында Дуру менен барып сүйлөшүп, сенин ордуңа кечирим сурайм. Ямур, сен кийлигишпей, уктуңбу? Ал эме менен сабак окуп атат. Мен алардын сабагына жолтоо болбой, бат эле кайтам кайра. Ким менен сабак окуп атат? Пойраз менен окуп атышат, жээктеги кафеде. Ооба, атам. Каяктасың? Айттым го, апам менен базардамын. Макул, убактыңды албайын, мектептен көрүшөбүз. Макул. Менимче, В варианты, ошондо 245. Туура, Азамат. Сага рахмат. Мага эч тиешеси жок, сен чыгардың. Мен билет эле болчумун. Анда эң акылдуу медиачы менмин. Мен андан 20ны деле жемекмин. Кийинкисине 20 медиа көп жейбиз анда. Зехра эжеге окшошпой турат, туурабы? А Пойразбы тиги? Жашоо сүртүмдөрү. Сынак. Эмре Алту, Рожда Демирер, Ахмет Курал, Керем Купажы, Тайфун Эрарслан, Замире Зейнеп Касап уулу, Бурак Сатыбол, Мирал Асилтүрк, Өзгүр Эмре Йылдырым, Эфе Караман, конок актер Ешим Жерен Базо уулу жана башкалар. Продюсери Чаары Бингүллер, режиссеру Жем Табак. Юкселим, чоң рахмат сага, эң жакшы кабар болду. Эмне болуптур? Машыктыруучу таптым окшойт. А, жакшы кабар. Кенан мырза. Угуп атам. Сынактын жыйынтыгы чыкканын билесизби? Чыктыбы? Ооба, бирок тилекке каршы жакшы эмес экен. Башкача айтканда, спорт залыңызды жабабыз. Келишим ушундай болчу, чынбы? Сизге айткан элем, мырзам. Окуучулардын сынактан өтпөй калышы сизге абдан жаккан го. Мети мырза, эмне деп жатканыңызды билип жатасызбы? Айткандарыңыз ушундай ойго түрткү берип жатат, агай. Машалла. Бул эмне, козголоңбу я? Мени таш бараңга аласыңарбы же? Анда биринчи ташты кимиңер ыргытасыңар? Жанер, бир аз күтө турсаң. Жанер, Жанер! Эмне болду? Азыркы көрүнүш мага да жакпай турат, ишенсең. Ошондойбу? Мен тескерисинче ойлоп жатпаймынбы? Сен мени ким деп ойлоп атасың, а? Ким деп? Мен унчукпай калсам эле ушул бойдон бүтүп калат, жини келбей калат деп ойлоп атасыңбы? Чындап эле ушундай деп ойлоп атасыңбы? Ойлонгон жокмун, Ямур, ойлонгум да келбей атат. Мен болгону Дурунун чыныгы жүзүн көрсүн дегем сага, Жанер. Сүйөсүң аны, ооба. Сен сүйгөндө кандай экениңди жакшы билем. Жок дегенде ушуну билсем болобу? Макул, каалаганың эмне, Ямур, а? Мага ушул абалды көрсөткөнүң үчүн рахмат айтайынбы? Анда мынакей, рахмат, Ямурум. Мени канчалык келесоо экенимди көрсөткөнүң үчүн ыраазымын. Рахмат, бар бол. Демек, аны ушунчалык сүйөт экенсиң да, э? Ага келген жиниңди менден чыгаргың келип жатабы? Эй, Жанер! Агай, чыныгы себеп эмнеде экенин баары билишет. Эмнеге айтпай атасыз? Сиз менен эмнеге айтышып жатам? Сиз чечимиңизди тебак билдиргенсиз да. Мен түшүнө албаган нерсе, мектепте качан жакшы бир нерсе башталса, сизге ыңгайсыз жаратат. Кенан мырза, байкасам, кыйынсынып баштадыңыз го. Жөн коюңуз, агай. Салих мырза билгенин кылат. Билгенин эмес, Эльф эжей. Келишимибиз ушундай болчу. Эгер балдар сынакты ийгиликтүү тапшырышса, баскетболго уруксат бермекмин. Караңыз, баарыңар мугалимсиңер. Балдар сынакты эмнеге начар тапшырышты дегендин ордуна дагы эле баскетболго такалып турасыңар. Мына ушуга түшүнө албай турам. Буга ишендим. Бахадыр, кандайсың, балам? Жакшымын, агай. Мындан ары баары жакшы болот, ишенем. Аттың, бирөө да сизге окшоп ишенсе. Сүйлөшөлү бир аз. Сүйлөшө турган эч нерсе жок го, ансыз да көрүнүп турбайбы. Эмне куйрукта болуп берчип алдың? Жалгыз калсам болобу? Жок, мындай абалда сени жалгыз таштай албайм. Бул сен үчүн кыйын эмес, мурда деле таштагансың. Ушунча да кекчилсиңби, Жанер? Ямур, сөздү бурба. Жалгыз калтырчы мени. Эмне кыласың? Жанымды кыям. Дөрөч. Сен өзүң дөрөп атасың, эй. Жок, жок, жок. Агай, анан булар да бар, буларды да карасаңыз. Ой, эмнесин карайын, Селин? Карасаң, баары алайып карап турушат. Жаңы эле мончодон чыккансып, жан жок ой. Кара, 18 жашка чыга элек, мурдулары чоң, окшошпой жатат. Агай, бүгүн агенттиктен жаңы кагаз келет, анан ошолорду да көрөбүз. Селин, көргөндө эмне? Баары окшош типтер. Мен кыздын көзүндө сүйүү, эркектин көзүндөгү жек көрүүнү каалайм. Селин, булар маймыл көргөсү момунтип карап турушат. Ямур, сураныч барчы. Кетпейм. Сага ушул жагып атабы? Эми бул эмне дегениң? Сен менин артымдан чуркап, жалбырап жүрөсүң. Мен Дуруга кетип калсам, азыр болсо кайгырып отурам. Карап ырахат алып атасыңбы? Өңгүрөп ыйлашым каалайсыңбы? Жанер, сен эмне эле мага мынтип атасың? Ямур, отур ордуңа, баары карап атышат. Карашсын? Эмнеси бар? Сен мектепте Дуруга оюн көргөзүп жатканда мага көңүл деле бурган эмес элең го, дагы кыйкырам. Отур ордуңа, Ямур, жиниме тийбе. Отурайынбы же кетейинби? Дейсиң, эмне каалайсың менден? Жок, сен менден эмнени каалап атасың, Жанер? Эмнени? Дагы эмне кылышымды каалайсың, Жанер? Бакырба. Кечиресиң, кечиресиң. Кечиресиз, кечиресиз. Жок, жок, кечирип коюңуз. Досум өзүн жаман сезип турат. Жок, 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 эч нерсе эмес. Мени кечиресиз сөзүңөрдү бөлгөнүм үчүн. Бир ишти сунуштайын дедим эле. Сүйлөшсөк болобу? Чоң рахмат сизге, эжей. Эч нерсе эмес. Эч нерсе деген болмок беле. Сенин аркаңдан мен бир топ нерсе үйрөндүм. Эмне мисалы? Математика, физика, химия. Бирок сабактын акчасын кантип төлөйүн, эжей? Минтип чай кофе менен болбойт, бир нерсе табыш керек. Дөрөч, Бойраз. Чынын айтам. Анда жакшы, медиалар сонун экен. Макул, андай болсо. Көрүшкөнчө, эжей. Көрүшкөнчө. Суроолорду чыгарууну унутпа. Макул, эже. Достор, сонун бир жарнама болот. Чынын айтсак, баарына керектүү нерсе. Силердей жаңы муундарга муктаж болуп жатабыз. Жакшы акча да таба аласыңар. Ооба, үй бүлөңөрдөн уруксаат алуу жагын эч ойлонбогула. Аны өзүбүз бүтүрөбүз. Силер ооба дегиле, жетет. Рахмат, мен ойлонгум келбейт. Жанар, ойлон, дароо баш тартпа. Азыр так ошону ойлонуп атам. Ойносомбу же ойнобосомбу? Достор, мени уксаңар. Бул ролду ойногусу келгендер быкпырдай кайнайт, чаяндай жабышып жатышат. Кийин сериалга да тартылсаңар болот. Ооба, окуп, иштеп, 5 жылда таба турган акчаны бир иштен тапсаңар болот. Рахмат, мен жетишинче уктум. Калганы Ямурга айткыла. Дароо эле терс жооп берген болбойт го. Болгон мүнөзүм, терс жооп берем. Алла, алла. Бир нерсе айтайынбы, досуңдун мүнөзү татаал экен. Ал үчүн бүгүнкү күн жакшы болбой турат. Бизге чейин бузулса керек. Сен досуңду көндүрө аласыңбы? Сиз аны мага коюңуз. Эң жакшы. Салих агайдын ити чөп жеди го. Ал кишинин максаты ошондой болчу. Залга кулпу салуу. Ал негизи Кенен агайга жабыштуу окшойт. Ой, аны кой, Жанер каякта? Эмне болду? Чындап эле мындан ары баскетбол ойнобой калабызбы? Байкеси, ойнобой калганыбыз ушул да. Салих бей эшикке кулпуну салып койду. Андай болсо мен да диетаны таштайм. Сен да диетаны ташта. Айшагүл дароо эле сени таштап кетсин. Оозуңа карап сүйлө, эй. О, Айшагүл менен ажырашат экенсиң, Сейфи. Эмнеге эшектин аркасынан ушунча чуркадык? Досум, мени жиним этпей, болду. Ажырашуу жок. Байкеси, сен кайда жүрөсүң? Сенин оюңча Ромео кайда болушу мүмкүн? Эми ал теманы баштабагыла. Эмне болду я? Жанер, баскетбол икаясынан кабарың барбы? Баскетбол ойнобой калдык. Эмнеге? Салих бей кулпу салдырып коюптур. Укмуш, ушул эле жетишпей жаткан. Достор, бүгүн эч кимиңер мыйзамдан тышкары иш кылган эмес белеңер? Ал эмне дегениң? Кайдан билейин? Бир киши бир сааттан бери үйдү карап турат. Полиция болбосун. Полициябы? А? Кара. Досум, арыз доо кайрадан ачылганбы? Досум, ал киши кармалды дебеди беле? Балким биз дагы. Байкеси, ал арыз доо жабылган жок беле? Бул сабак абдан жакшы иш болду. Ал мени жакындан таанып, өзгөрүүгө аракеттенгенимди көрүшү керек. Жанер, билбейм. Кээде кылба, антпе, барба, ташта деп жатам. Бул сага жарашпайт дейм. Сени сүйбөйт, мына сени сүйсө эмнеге Жанерге ооба дейсиң деп атам. Болбойт эй, Бахадыр. Көрүнбөйт. Дуру акылынан адаштыбы дейм. Бул сүйгөндөр жөнүндө сөздөр. Бир аз акылын чаташтырды окшойт. Ой, мейлич. Сен жакшысыңбы, досум? Жакшымын, угуп атам. Билбейм, башка жакта жүргөндөйсүң. Мен кайда экенимди, кайда турганымды азыр өзүм да билбей калдым. Бай, Бахадырым, акын болуп калгансың го. Жок ой, байке, кайдагыр ошондой да. Досум, ичим алып учуп атат. Үйгө баргым келбей атат. Бир жерге барып отуралыбы? Эмне дейсиң? Мен макулмун. Кеттик анда. Кеттик эй, досум. Кош келдиң. Рахмат. Апа. Оу. Жанер чалдыбы? Магабы? Жок, жаным, үйгө. Жок, чалган жок. Сен аны менен чогуу жүргөн жоксуңбу? Апа, чогуу жүрсөк, Жанер чалдыбы деп сурамак белем. Ал да туура. Угуп атам, Ямур. Ооба, жакшымын, үйдөмүн. Кулак сенде. Ямур, бул тема жөнүндө сүйлөшкүм да келбей турат. Азыркы убакта мага ушу жарнама эле жетишпей жатты эле. Эмне, жарнамабы? Эмне болуп атат, э? Тууган, тынччылыкпы, эмне болду? Айтып берем, Сейфи, айтып берем. Эмне айтып берем? Келгенден бери айтам, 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 айтам. Ой, триллер көргөзүп жатасыңбы? Сен бизден эмнени жашырып жатасың? Айта бербейсиңби? Эй, тажатты ушул, Ямур. Тынччылыкпы? Албайсыңбы, тууган? Ким ал? Дуру. Охо. Телефонду албаганына караганда Жанердин бизге айта турган көп нерсеси бар. Бирок ал бизге кийин айтат, туурабы, досум? Эткин, ким ал? Апа, бир нерсе сурайынбы? Азыр мен Жанерге чалдым, бош эмес. Анан дагы бир жолу чалдым. Жооп берген жок. Балким уккан жок. Чын эле? Балким укту, бирок албай койду. Акыркы күндөрү ортоңордо бир маселе бар экени чалбаганынан эле белгилүү болуп атпайбы? Көңүлүмдү аябай көтөрүп койдуң. Чоң рахмат сизге, апа. Ай, эмне дедим мен эми? Эмне дедим? Келиңиз, келиңиз. Байке эки көчө жогору жашайт экен. Бар болушсун. Ал акыбалыбызды сураганы келиптир. Келиңиз, келиңиз, отуруңуз. Жок, жок, мындай эле, мындай эле. Бул үйдү жаңы эле алдыңарбы, балдар? 2 ай болду, э? Ооба. Болсо керек. Кимден алдыңар эле? Ээсинен. Ээсиненби? Ооба. Ооба. Макул анда. Мен силерге визит картамды берейин. Кутмандуу кеч тилейм. Бир нерсе болсо чаласыңар. Рахмат. Карасыңар, ижарачы Абидин Байыр. Ижарачы? Азыр, жигиттер, бир аздан кийин полиция чакырам. Ага чейин мага бул үйдү кантип басып алдыңар, жакшылап бир түшүндүрүп бергиле. Кана? Кана? Эмне болду дагы? Кабагыңдан кар жайат го, досум. Биз ата энелерге театр оюн көрсөтмөкпүз да. Жакшы болуптур да. Ата энелер көңүл ачат экен. Ооба, баарынын ата энеси ошол жерде болот. Ата, Элф эжени да чакыралыбы? Анан сиз да жалгыз калбайсыз. Мен эмнеге жалгыз калмак элем? Уулум, сен барсың да. Ата, эмне айтайын дегенимди билип турасыз. Макул. Ансыз дагы кийимиңди даярдап берди, чакырбасак уят болот, туура. Ооба, келет бекен? Иши жок болсо келет го. Метин агаңды дагы чакырабыз. Макул, андай болсо кайталоону уланталы. Мени карагыла, мени. Мен күндө 100 кишиге жолугам. Башкача айтканда, психолог болуп калдым десем болот. Силер жакшы үй бүлөнүн балдары окшойсуңар. Анда эмнеге? Башка бирөөнүн үйүн басып алдыңар, а? Түшүр колуңду, мен сүйлөп жатам. Азыр же 2 айлык ижара акысын төлөйсүңөр, анан бул үйдү бошотуп бересиңер. Же 2 айлык карзыңар менен бирге акчасын татынакай болуп төлөп, жашооңорду улантасыңар. Макулсуңарбы? Макулсуңарбы? Байке, баасы канча экен? 850. Байке, эмне дегениңиз? Биз окуучуларбыз, карабайсызбы? Үйдүн газын, суусун, светин зорго төлөп атабыз. Ооба, азыркыга чейин бул айдын суусун төлөй элекпиз. Силерди полицияга бербегеним үчүн колумду өпкөндүн ордуна козголоң чыгарасыңарбы? Силерге 2 күн берилет. Албетте, бул 2 күн ичинде үйдү көрүүгө кардарлар келет. Башкача айтканда, дагы көрүшөбүз дагы. Эгер сөзүмдү укпасаңар, полицияга, апаңарга, атаңарга, мугалимдериңерге чейин бири бирден арыз жазам. Кана, жыргагыла силер. Кутман түнүңөр менен. Кутман түн, кутман түн. Кутман түн, кутман түн. Кутман түн. Кутман түн. Эмне деди? Тамашаладыбы? Ата деди, келсе керек. Ата деди, апа деди, ата деди, полиция деди. Эмне деди? Полиция келеби? Полиция деди. Полиция келсе эмне болот? Полиция келсе эмне болот? Ох, эй, ох. Кыска болчу, бирок сонун эле. Болгондо да кандай сонун болчу. Ар бир сонун нерсенин бүтөр күнү болот. Досум, эмне кылалы, тагдыр. Охо. Бул таттуу жашообуз үй акысын жана сууларга төлөй албаганыбыз үчүн аяктап жатат. Тартууда жана эфирде эмгеги өткөн баарыңа рахмат айтам. Башка жолу да болсо керек. Ал эмне жол? Өлүш керек деген турасыңбы? Азыр башка бир чабам. Мен бүгүн бир жарнамада ойноо сунуш алдым. Эмне? Эмне деп атасың, досум? Чын, акчасы да жакшы. Анан сен муну эми айтып атасыңбы? Биз ушунча кайгыда, кыйынчылыкта турганда сен азыр айтып жатасыңбы? Ой, биз калган катканды топтоп, үйдөн кетели деп атканда гана айтып жатасыңбы я? Анан эмне унчукпай атасың? Ооба, себеби ал жарнамада ойнобойм. Эмнеге? Себеби сахналаш досум Ямур. Кудай сакта, кандай чоң маселе. Бир жакта Ямуру бар, жарнама ролиги, бир тарапта келчү акчалар, бир тарапта болсо дуру. Өзүнчө эле бир бороон алдындагы тынчтык, өзүнчө эле табышмак. Дурунун эмне ойлогону көп деле кызыктырбайт. Пай, пай, досум. Жанар байке өз бүгүн формасында тоокко окшоп, жумурткасын чууртуп тууп жатат. Эй, тууган, дуру эмне болду, дуру? Бойраз менен жолугушуптур. Ай, ай, ай. Менден жашырды. Оо. Силерден 2012 ОРТ суроосун сурайынбы? Айткылачы, Жанер муну кимден укту дейсиңер? Ямурдан. Силер кайдан билесиңер? Болду, достор. Жанердин башы айланып калыптыр. Жалгыз калып ойлонсо ачыктык кылбайт. Ал ойлонушу керек. Кана, кеттик, жүр. Эмне болуп жатат, эй? Байкеси, бас, жакшылап ойлон, жакшылап ойлон. Жүргүлө. Баскыла. Эй, досум, уксаң, жарнама ролигинде ойнобосоң, мен сенин ордуңа ойноп берейин. Кандай дейсиң? Чын айтып жатам, а? Абдан чын ниет менен айтып жатам. Сен ойногуң келбесе, мен сенин ордуңа ойноп берейин. Кандай дейсиң? Ушундайбы? Аха. Досум, сенден кандай атак сүйгөн адам чыккан, эй? Ой, кеп атакты эмес. Досум, досум, максатым акча табуу, а? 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 Бешти чап, досум, бер, бер. Кана, байкеси, бол, убара кылбай адамды бас. Койчу, досум. Кичине ойлонсоң болот. Досум, ойлончу бир жолу. Ойлонуп койчу, досум. Акча табыш керек. Досум, үйдүн акчасы, чап, досум. Чап, эми ойлончу. Келбейсиңби? Ойлончу, досум. Мына дагы шамал. Бул шамал деги чарчайбы? Бутактарыма конуп сайраган куштар, башыма чыккан өжөр тыйын чычкандар дагы. Эмне эле, ата? Өжөр тыйын чычкандар дагы чарчашат, бирок шамал токтоп, эс албастан согуп жатат. Өжөр тыйын чычкандар да чарчашат, бирок шамал токтоп, эс албастан согуп жатат. Бали! Бали! Вали! Ата, шылдыңдабаңыз, ансыз да толкунданып жатам. Шылдыңдабайлы, уулум. Эмнеге шылдыңдайын? Толкундоо жакшы, адамды сирек кармайт. А, Рыфат айкең дагы бир балеге кабылса керек же кудайдын коногу. Рыфат экен болсо керек. Бахадыр. Саламатсызбы, агай? Аябай чарчадым, эй, Галип. Кечирип кой. Сени дагы кечинде бияка чейин келтирдим. Телефон үйдө калыптыр. Кечирим суроонун кереги жок, агай. Үйгө эки кадам калды. Келдик мына. Биздин максат сизди мүшкүл абалдан куткаруу. Чыдайбыз деме. Бисмилля. Бисмилля. Сүйлөбө. Сүйлөбө, сүйлөбө. Агай, полицияга чалалы, жандармдарга чалалы. Адам өлтүргүч бар, террорчу бар, агай. Агай. Ким экенин көрөлү, сүйлөбө. Бисмилла. Кетчет. Агай. Агай? Жакшысыңбы? Жакшымын, агай. Сиз кандайсыз? Чынын айтсам, түн жарымында мугалимдер бөлмөсүндө стөлдүн алдында кесиптештин көргөн киши катары анча эмесмин, агай. Туруңуз ал жерден. Бери чыгыңыз. Бери чыгыңыз. Агай, сиз мейманканага барам деп эдиңиз беле? Мейманканага бардым, агай. Ал жерде өтө эле кир экен. Мен болсо мейманкананы тазалап чыктым. А мүдүр мени кууп салды. Мейманкананы тазалап келдиңби? Эми негизги куулуш себебим идиштерди сода менен жууйм дегем. Ал болсо бир аз көбүрөөк. Агай, болуңуз. Жүрүңүз, үйгө баралы. Болуңуз. Барбайм. Агай, сураныч. Ушун үчүн өткөндө катуу намысыма тийгенсиң. Сенин үйүңө баргандан көрө бул үстөлдүн үстүндө жатканым жакшы. Агай, сураныч. Андай болсо бир эле түнгө барайын. Басла. Менимче, В варианты 245. Туура, эң сонун. Сиздин жардамыңыз менен. Менин кандай тиешем бар, сен таптың. Муну билет болчумун. Уф, уф. Дайым ачкамын. Үйүмдөн куулганы калдым. Мен бул дүйнөгө азап тартууга келдимби, досум, я? Менчи? Мен силерден да азаптуумун, досум Кудай. Жалгыз Кудайым, Кудай. Досум, ажы кыстанбачы. Андан көрө эмне кылабыз, ошону ойлонолу. Досум, азыр эң жакшы чечим Жанерди жарнамада ойноого көндүрүү. Жок, ал болбойт. Ал болсо анда кыямат болот. Айтып коеюн. Көндүрөбүз аны. Досум, кыздар урушуп кетишет. Мектепте жашай албай калабыз. Ой, мен ойноюн, досум. Уксаңар, канымда актерлук бар. Мен жүрөгүм менен сезип турам. Мырзалар, жаткыла, уктагыла эми. Омер, ал жарнамада экөөбүз тең ойнойбуз. Эмне дейт тиги? Жарнамада ойноого көндүрүү. Жок, ал болбойт. Ал болсо, анда кыямат болот, айтып коеюн. Көндүрөбүз аны. Досум, кыздар урушуп кетишет, мектепте жашай албай калабыз. Ой, мен ойноюн, досум. Уксаңар, канымда актерлук бар, мен жүрөгүм менен сезип турам. Мырзалар, жаткыла, уктагыла эми. Омер, ал жарнамада экөөбүз тең ойнойбуз. Эмне дейт тиги? Жагын жапчы. Сен ойно да анда, досум. Сценарийин көрүшүм керек. Сен баштарды билбей турасың. Менимче, ал жак, бул жак, эч ойлонбо, башынан башта. Мен апамды өлтүргөн жокмун. Атайын билип туруп өлтүргөн жокмун. Кокустук болчу. Кокустук болчу ал. Бирок атам мени дайыма аялын, кызын өлтүргөн адам катары көрүп келди. Дайыма ошондой карады. Сен аялымды өлтүрдүң деген жок. Антсе, балким, анын аялы менин апам эмеспи? Мүмкүн, ошондуктан айтпаса керек. Жөн гана ошентип карады. Таштандыны карагансып карады мага. Өлтүргөн жокмун. Мындай болуштун каалабайт элем, агай. Каалабайт элем. Анан кетейин дедим, уруксат берген жок. Калайын дедим, өзүнөн алыстатты. Бир жолу дагы өзүн ата деген уруксат берген жок. Бир жолу да ата дей алган жокмун, агай. Болду. Мындай жашоону каалабайм. Билбейм. Билбейм. Осмон агай, оңдоо иштери кандай болуп жатат? Сиздин эмне дегиңиз келгенин өтө жакшы түшүнүп турам, агай. Кандай дейсиз? Коюңуз, агай, эми минтип өкүнүмүш болбоңуз. Эмне дедим? Оңдоо иштери кандай болуп жатат деген эмне дегендик? Ой, оңдоо иштери кандай болуп жатат деп эле айтпадымбы? Жок, агай, жаратканга шүгүр, биздин да акылыбыз бар, биздин да ак, адамдын жүрөгү оор дешет. Албетте, оордук келтирдим, жүк болдум. Агай, сиз мени туура эмес түшүндүңүз. Мен болгону. Агай, ашыкча эле өзүңүздүн абийириңизди төкпөңүз, мындай кылбаңыз. Мурунку күндөрдүн урматына мындай кылбаңыз. Агай, эмне деп жатасыз я? Кандай күндөр жана башка? Оо, баары унутулуптур. Саткынчылык ачуу болот, бирок адамды чоңойтот. Агай, саткынчылык, маткынчылык дейсизби? Сөз кайда баратат? Эмне деп жатасыз я? Метин агай, мен намыс үчүн жашаган адаммын. Сизге өзүмдү тепсетпейм. Буюмдарымды, тазалоочу материалдарымды топтоп, анан кетем. Агай бир нече күн меникинде калып жаткан эле. Оңдоо иштерин айтсам. Жанер, сүйлөшсөк болобу? Анан сүйлөшөбүз. Азыр сүйлөшөбүз. Достор, согуш чыгып кетпесин, кетели. Эмнеге телефонду албайсың? СМСтерге да жооп бербей атасың. Базарлык кандай болду, Дуру? Эмне алдың өзүңө? Кечир. Эмнеге кечирим сурайсың? Туура эмес бир нерсе кылдыңбы? Жок, туура эмес нерсе кылган жокмун. Койразга сабактан жардам бердим. Анда эмнеге мага апаң менен жүрөм дедиң? Эмнеге жалган айттың? Туура айтасың. Жалган айтпашым керек эле. Бул кылганың туура эмес, Дуру. Кандай себеп менен болсо да ал баланын жанында жүрүшүмдү каалабайм. Билесиң, көзү дагы эле сенде. Мен сени жоготпош үчүн жалган айттым. Мен жоготпош үчүн өтө капаланта турган нерсе кылдыңбы? Бул кандай коркуу я? Мына ушундай бир коркуу. Себеби сага түшүндүрө албай атам. Анан да муну Пойраз суранган жок. Мен сунуш кылдым. Муну кара. Сен сунуш кылдыңбы? Эң сонун, мен силерге тоскоол болбоюн. Кутман таң, жаным. Жанер, Жанер. Кичине жардам беришим керек. Ойраздын курска барчу акчасы жок. Мектепке келиш үчүн да медиа сатып атат. Мен жаман нерсе кылган жокмун. Сени жоготуудан аябай корком, бирок чын эле жаман нерсе кылган жокмун. Суранам, кечир. Мейли, унутайын муну. Бирок мындан кийин эч кандай сабак окутпайсың. Окутушум керек. Башкача айтканда окутуум зарыл. Ошондойбу? Ооба, Жанер, өжөрлүк эмес. Чын эле Пойразга жардам беришим керек. Мен айтканымды укпай улантасыңбы, Дуру? Акыркы чечимиңби? Мунун сага тиешеси жок. Бирок ооба, улантам. Мейли анда. Анда болсо күтө тур бир мүнөт. Алло, Улаш мырза, саламатсызбы? Мен Жанер, жарнама сунушуңузду кабыл алам. Куттуктайм, жаным. Эң туура чечим кабыл алдым. Эмне жарнама бул? Кутман таңгар менен. Кутман таң. Кечинде Юсуфтун театр көрсөтүүсү бар. Баары чакырылды. Эсиңерде болсун. Мен келем. Эң сонун. Себеби Рыфат менен Айнур дагы жок. Алар жок, жаман болуп жатат. Ай, мен да келмек болчумун, Кенен агай. Бирок кечки тамакка коногум бар. Андай болсо сөзсүз барат болчумун да, э? Агай, мен деле келемин. Бирок биздин үйдү оңдоп жаткандардын иши дагы бир нече ай уланат экен. Үй издеп жатам. Мырза, эмне кылайын? Сиз эмне кылдырып жатасыз, бай болгур Осмон агай? Тарыхый эстелик реставрациясыбы? Жок, Белгин айым. Үй ээси катары үйдүн баардыгын бир атала жасатып салайын деп жатам. Устанын келгенине жараша ваннаны да жасатайын, ашкананы да жасатайын. Даяр уста бар кезинде жасатып алайын. Ой, Осмон агай, менин үйүм турбайбы, каалаган убакта келиңиз, калыңыз, бай болгур. Каалабайм, кечиресиз, каалабайм, рахмат, каалабайм. А, таптым. Саламатсыздар. Кутман таң. Кутман таң. Кутман таң, Эльф эжей. Кечинде Юсуфтун театрда оюну болот, костюмчусу катары келет болушуңуз керек. Албетте келем, Кенан агай. Абдан сүйүнөт анда Эльф эжеси, Метин агасы. Ах, ой, Кенан агай, мен азыр эстедим, мен бир досума сөз бердим эле. Коюңузчу. Тилекке каршы, келе албайм. Мейли эми. Ямур менен бир жарнамада ойногон атасыңбы? Эмнеси бар, Дуру? Болгону бир жарнама ролиги. Ушунчалык эле өзүңө ишенбейсиңби? Сени менен сүйлөшкөн жокмун, Ямур. Жанар менен сүйлөшүп атам. Досторум жардамга муктаж, Дуру. Эгер үйдүн акчасын төлөбөсөк, үйдөн айдалабыз. Анан мен жарнаманы кабыл алсам, бул абалдан кутулабыз. Эме, досторум мага муктаж болуп турат. Бул сүйлөө менен таанышсыңбы? Албетте, жаным. Чындап эле досторумдун муктаждыгы болсо, албетте. Балдар, антип эрте сүйүнбөй туралы. Тиги акча тезинен түшсүн, үй башкаларга бериле электе жетишели. Жеткин? Эмне болду, Сейфи? Эмне тешетиктеп карап атасың? Жаным тууганым, мындай дейм да. Тиги банктагы акчадан алсак, анан жарнамадан келген акчаны кайрадан банкка төксөк. Чындап эле? Чын эле? Эмне, эмне, Жеткин? Ой, дөдүрөчү, Сейфи. Ансыз да канча чыгаша кылдык. Керебет алдык, төшөк алдык, үйдүн акчасын да төлөсөк эми. Андан ал акча биздин келечегибиз. Бул тема биякта жабылды. Бүгүнкүдөн өткөн жаман күн болобу, эй? Туура айтат балдар. Даярга тап болбойлу. Кана. Жанар, ой, мени режиссер менен тааныштырасың, э? Ошондойбу? Ой, кара, аркаңдан да өтсөм да болот, э? Ойлонуп көрчү. Мен сонун аткарып берем. Өлө мындай кылып, түп түз мындай кылып аткарып берем. Жанардын досторуна шылтаганы жөн гана шылтоо. Ал акырындык менен мага келатат. Ямур, сен шашылыш чечим кылбай тур. Этият болуу керек, ошондойбу? Койчу, Айшүгүл. Ансыз да силердин оюңарга койсом, мен Жанарды мурда эле ташташым керек болчу. Жакшы эле силерди укпаптырмын. Кандай тиешеси бар ой? Жанар, мектептен кийин чогуу чыгып кетебизби? Ооба, Ямур, ооба. Макул анда. Киргиле. Агай, бир аз сүйлөшсөк болобу? Ишим бар, Кенан мырза. Убактыңызды көп албайм. Келиңиз, сизди угуп жатам. Агай, менин бир уулум бар, аты Юсуф. Жашап жатканымдын жалгыз себеби. Аялым Юсуф төрөп жатып өлдү. Уулумду кучагыма берип, аялыңыз өлдү дешти. Аялым менин жашоом эле, дүнүйөм, баардык байлыгым эле. Анан кучагымда бала андан калган белек болду. Эмне кылаарымды биле алган жокмун. Юсуфту башында аялымдын үй бүлөсүнө берүүнү ойлодум. Кыйбадым. Жашаш үчүн ага тартылдым. Макул. Мен сиз үчүн эмне кыла алам? Мен үчүн эч нерсе кыла албайсыз. Негизи бирөө үчүн эч нерсе кыла албайсыз. Кылсаңыз, жалгыз өзүңүз үчүн кыласыз. Жашоодо ар дайым акыл жете турган жол табылат. Болгону кайсы багытты алууну чечиңиз. Кайсы жолго? Анан ким менен? Мен уулум менен болууну тандадым. Жашоого байланышкан тажрыйбаңызды окуучуларыңызга сактаңыз. Кенан мырза, мен болсо качан сиздин пикириңизге муктаж болгондо сизге чалам. Карасаңыз. Бахадырдын көздөрүнө бир жолу болсо дагы сүйүү менен карасаңыз, аялыңыз жана кызыңыз анын көздөрүнөн сизди карап жатканын көрөсүз. Билем, мен анча жактырбайсыз. Кылгандарым сизди кыжырдантат. Бирок мен дагы муну сизге жакшылык кылайын деп айткан жокмун. Мен болгону окуучум үчүн айттым. Бүттүбү? Бүттү. Чоң рахмат. Дуру, жаным, бул жарнамага тартылууну туура эмес түшүнүп алба. Бул жардам иретинде гана. Ямур, барчы нары. Макул. Бул сапар ашыкча кетип калды. Жок, ушунча кантип болсун, туура эмес да. Өзү билет. Сен айтарыңды айттың, Айшегүл. Өзү жыгылган ыйлабайт. Мени режиссер менен тааныштырасыңбы, э? Досум, күтө турсаң, биринчи мен таанышайынчы. Досум, мени да тааныштырбайсыңбы? Сейфи. И жаным. Мага кызык болуп атат. Кайсы жарнамада ойнойсуң? Ай, кайсы жарнамага ой? Мен балдар үчүн аракет кылып жатам. Эме, жарык кармайм, жардам берем. Кайдагы жардам ролик ой? Чын эле, Сейфи, сенин эмне тешең бар? Менин колумдан келбейби, я, келбейби? Сен бизди тез эле унутасың. Тигиндей жымшык көз ойнотмолор. Боюнду көтөрүп кирдиң. Эй, андай болгон жок. Тигини карасаң, кандай жыргал. Дуруда, Ямурда, эми болсо жарнама тартуулады. Баарын кандай башкарып жатат. Мен сага айткам, бул Ямур борон деп. Капысынан басып алды. Эмне болду, жаным? Жиниңди чыгарчу кишилер биз эмеспиз. Билип кой. Абайла, курдашым, абайла, бороон селге айланбасын. Отурула. Достор, сабакты баштагандан мурда силерге айта турган маселе бар. Биринчиси, баскетбол окуябыз дагы бүтө элек. Бул үчүн колумдан келгенин кылып жатам жана кайрадан ишке ашырам. Бирок ал үчүн силер кыла турган абдан көп нерселер бар. Мындан эң маанилүүсү сабактарга көңүл буруу. Андай болбосо абдан чоң маселелер болушу мүмкүн. Анан дагы сүйүнүчүм бар. Башкача айтканда, кафебиз болушу мүмкүн. Рыфат байкеңер жаңы кафе менен келишим түзүп жатат. Эгер болсо, сабактарыбызды баштайбыз. Бирок азырынча класста. Кана, куттуу болсун. А, макул. Түшүндүм. Сизди түшүндүм. Макул, бул үй тазабы? Жок, канчалык таза? Билесиз, тазалыктын да даражалары бар. Мырза, эмнеге узартайын мен? Мага тезинен бир үй керек. Ооба, анда мен мектептен чыкканда сизге келейин, силер менен бирге барып үйдү көрөлү. Макул, чоң рахмат, жакшы калыңыз. Ооба, агай. Эми менден кутуласыз. Агай, сизге чын жүрөктөн бир нерсе айтайынбы? Чынында бүгүнгө чейин эч кимдин жакшылыгын, жамандыгын мындай тарткан жокмун. Жакшы анда. Кыйынчылыгыңыз аяктап келатат. Агай, бош белеңиз? Албетте, Зехра эжей, келиңиз. Агай, биздин химия жана физика лабораторияларын жаңылап жатпадык беле. Анкарадан каржылоо күтүп жаттык эле. Ошого байланыштуу кабар барбы деп сурайт элем. Бахадырдын көздөрүнө биринчи сүйүү менен караңыз. Аялыңыздын жана кызыңыздын анын көздөрүнөн сизге караганын көрөсүз. Агай, жакшы элесизби? Кандай? Жакшы элесизби дейм. Жакшымын, кечиресиз. Эмне деп жаттыңыз эле? Агай, сүйлөшкүңүз келсе... Жок, жакшы элемин. Сиз уланта бериңиз, сураныч. Оп, кайда? Бакка. Үй, жакшы, мен да бир нерсе алам. Мен сенин ордуңда болсом, эми жеңилирээк нерселерди жейт болчумун. Жаным, мындай диета кармап дегендей, кургатылган нан деле болот. Кандай тиешеси бар? Жанагы сен жарнама жылдызы болосуң го, сулуу көрүнүшүң керек. Калория эсептөөнү башта менимче. Ичиң күйүп атабы? Менимби? Койчу. Ой, калп айтпачы, дуру. Бул сөз ыргытмайларың эмнеге? Ай, Жанэрчик, кийлигишпейм сага. Токто анда бир мүнөт. Андай болсо мен да сага бир сунуш айтайын. Азыр сен өзүңө мындай чучуктуу, сырдуу бутерброд буйрутма кыласың го, үстүнө бир апельсин ширесин айт, денеңе витамин барсын. Анан болсо шоколад же, сабак окуйсуң да, ошол үчүн. Ой, мага ичи күйүп атат дегениң кара. Ха! Мен кызганат бекем. Ой, келиңиз, мугалим айым, келиңиз. Келиңиз. Абдан чоң рахмат, урматтуу Леонардо Ди Каприо. Экөөңөр кичине токтой тургулачы. Жанер, бүгүн кечинде сени биздикинде күтөбүз, балам. Кандай? Баягы күнү кечинде тамак беребиз деп сөз берген элек го. Сен кечиккен үчүн кыла албай калганбыз. Ошону кечинде жазайлы, макулбу? Эжей, бүгүн менин... Бүгүн кечинде иштери бар экен. Ооба. Макул, Дуру, ишин бүтүргөндөн кийин келет. Бирок албетте бул жолу кеч калбайсың деп ойлойм. Эгер бир мүнөт кечиксең, касташып калабыз. Макул. Кечинде көрүшөбүз. Эмне кылабыз, Дуру? Апам даана убактысын тапты да. Негизи баардык нерсе сенин айыңда. Эмне? Ооба, өткөндө келгениңде мындай болмок эмес да. А мен каалабаганым үчүн келбей койдумбу? Жанер, ал темаларды кааласаң козгобой эле коелучу. Мага жакты. Кечинде апама экөөбүздүн ортобуздагыларды билгизбе, макулбу? Башка күндөрү деле сүйлөшөбүз. Сүйлөштүкпү? Келиштик. Дуру, кебетеңе эмне болуп калган? Бир аз маанайым жок, эжей. Токто, азыр табам. Жанер менен уруштуң, ошондойбу? Ооба. Келчи кана, жүрү мен менен, экөөбүз бир аз сүйлөшөлү. Жүрү, кир. Кана, айтчы эми, дагы эмне болду? Сен Пойраздын сабактарына жардам берип атасың деп таарынып, мурдагы сүйгөнү менен жарнамада ойноо чечимин кабыл алды. Кандай фильм экен ал? Ийне жибине чейин билбейм. Бирок эки мурдагы сүйүшкөндөр ойнойт экен. Сен болсо албетте кызганып атасың. Жүрөгүңдү бир сыйра коркуу аралады. Бул ролик убагында бири-бири менен кечке көрүшүп атып, кайрадан сүйүшүп калбасын деп атасың, туурабы? Ананчы, өзүмө да айта албай атам. Бирок ооба, ошондой. Сенден бир нерсе сурагым келип атат. Сен Жанерди сүйөсүңбү? Ооба. Жанер сени сүйөбү? Карачы. Сүйүү да жашоо сымал сынактардан турат. Эгер бири-бириңерди сүйсөңөр, бул сынактардан утуп чыгасыңар. Мен сенин ордуңда болгонумда маани бербейт болчумун. Эгер сен да чындап Жанерге ишенсең, ошондой кыл. Макулбу? Кана эми келчи бери, жылмайып койчу. Макул, эжей. Чоң рахмат. Оф, ай. Мен ал айткан мектепти кайдан табам эми? Бир аз башыңды иштет, досум. Агай, неме, Пелиндин сизге айтчу сөздөрү бар экен. Эй, Элис. Ийгилик. Тынччылык Пелин. Эме агай, тапшырма. Мага берген тапшырмаларды аткара албайм бүгүн кечинде, агай. Эмне себептен? Себеби театр көрсөтүүсү бар жээнимдин. Ошол жака барышым керек. Театр көрсөтүүсүбү? Алла алла, менин уулумда дагы театр көрсөтүүсү бар. Бүгүн кечинде. Аталышы кандай экен? Унутканымды карасаң, эсиме келбей жатпайбы? Ахмет Ясин мектебиби? Ооба. Алла алла, дал келгенин кара. Менин уулум дагы ошол мектепте окуйт. Макул, бул жолкусу ошондой болсун. Бирок эртеси күнү алып келесиң. Сиз эч кабатыр болбоңуз, агай. Кечинде жолугабыз да анда. Толук мүмкүн. Мына ушундай. Кечинде жолукканча, Кенаным. Балдар, Нахид Сыры Өриктин «Кызгануу» романын билесиңерби? Эжей, ал кино эмес беле? Ооба, киносу да бар. Бирок романдан алынган. Кызгануу адам табиятынын эң караңгы тараптарынын бири. Кээде андан канчалык кутулалы десек да кутула албайбыз. Башыбызга бале болот. Бизди кыйнайт. Бизге бир сынак сунат. Мына Нахид Сыры Өрик бизге ушул китебинде бул сезимди терең талдоо менен түшүндүрүп берген. Кызгануу. Сениханын жүрөгүндө туңгуч чыккан, жаңы өрчүгөн жана күндөн күнгө ан сайын өрчүп өнүккөн сезим болду. Халид экөөнүн арасында 8 жаш бар эле. Жана аны кызганбаган убагын өзү да эстей албайт. Жашоосунун эң эзелки, унутулган жана өчкөн эскерүүлөрүнүн арасында да бул кызганыч бардык нерсеге бүлүк салып жатты. Кыялында да, аны эстеген убактарда да баары анын кара тору. Ямур, сенин образың мындай: берилип сүйөсүң, сүйүүнү кан тамырың менен сезип турасың. Сүйгөн адамдардын ортосунда күчтүү сезим бар, аны да сезим менен билдиресиң. Түшүнбөгөн сурооң барбы? Жок, агай. Жакшы. Жарнама ролигинде ушул сезимдердин баары болсун: берилүү, сүйүү, кызганыч, баары эң жөнөкөй. Сиз ойлонбой эле коюңуз, агай. Сиз каалагандай баардык сезимдерди эң сонун көрө аласыз, ишене бериңиз. Ошондойбу, Жанер? Албетте, көрө аласыз баарын. Сонун, достор, силерге ишенем, эң жакшы болот. Эми А чекитинен Б чекитине саатына 120 чакырым ылдамдык менен жүргөн унаа. Каршысынан келген 180 чакырым. СМС келди. Билем. Карабайсыңбы? Анан карайм. Дуру, сенин оюң тиякта, билем мен. Биринчи ишиңди бүтүрүп, жайбаракат уланталы. Макул анда. Келесоо. Түшүнгөн жокмун. Мейли, кай жерге келдик эле? Жанарби? Бойраз, сабакты уланталы. Макул. А чекитинен Б чекитине деп жатканбыз. А, саатына 120 километр менен жүргөн унаа. Бир ажырашуу сахнасы. Айланада адамдар бар. Баардык нерсе бүттү деп ойлогон убакта сүйгөнүң сени таштарда ыйлап баштайсың. Жанер ошондо аркасына бурулуп кете баштайт. Жана сенин эсиңе эң бактылуу болгон көз ирмемдер келет. Шоколад, шоколад, шоколад. Андан бир тиштейсиң, чытырт. Анан сүйгөнүң артка кайтат да, кучакташып каласыңар. Чынымды айтсам, укмуш, агай. Ушул күнгө чейин бул эч кимдин оюна келбесе керек. Сонун дечи. Эмне дегиң бар, түшүнө албадым. Жок, эч нерсе дегеним жок. Бир аз көңүлдү бул жака бурсаң, Жанер. Бияктамын, агай, кабатырланбаңыз. Ушулардын баарын чыныгы турмушта бериш керек. Жада калса кечээ кечинде муну бир мектепте тартуу идеясы келди. Биздин мектеп кандай болот? Ооба, сонун. Селин, биз жака келесиңби? Эмне кылайын деп жатасың, Ямур? Эч нерсе, Жанер. Болгону жардам берип атам. Булардын баарын дуру көрсүн деп атасыңбы? Ошондойбу? Койчу. Сен айтканга чейин оюма да келген эмес, чын айтам. Бирок жаман ой эмес, жакшы болот. Угуп жатам, агай. Кел. Жарнама ролигин Ямурлар мектебинде тартуу чечимин чыгардык. Макул. Мектептин аты кандай эле? Өндөр Толго лицейи. Тезинен керек болгон уруксааттарды алып, эртең баштайлы. Дагы эле даярданып атабы? Даярданып жатат. Абдан толкундап алганын айтпа. Биринчи сахнага чыгып жатпайбы? Кадимки көрүнүш. Анан дагы актер болгон жалгыз ал эмес. Кандайчы? Биздин Ямур менен Жанер дагы жарнама ролигинде ойнойт экен. Чындап элеби? Дуру айтты бүгүн. Кызганып атат окшойт. Элиф эже? Кечиресиз, таанышпызбы? Таанышалы анда. Мен Юсуф. Абдан кубанычтамын. Кандай сулуу болуп турсуз. Болго, сөзгө алаксыбай. Көрсөтүүгө кечигебиз. Кечикпегиле. Жүргүлө, кеттик. Кана чыгалы, андай болсо. Апа, кел кызым, кел, ашканадамын. Эмне кылып атасыз? Эмне кылганга окшошуп турат, Дуру? Тамак жасап жатам. Жакшы деңизчи, булар эмне? Кайдан билейин мен? Азыр Жанер кечки тамакка келет, а мен аны эмне жакшы көрөрүн билбейт экенмин. Чынында эле эмнени жакшы көрөт? Жанер эмнени жакшы көрөт? Жанер эмнени жакшы көрөт? Эмнени жакшы көрөт? Дуру, кызым, эмне эле тотугуштай кайталайсың? Эмне жакшы көрөрүн билбейсиңби? Апа, Жанер вегетариан. Мындай шпинат, көк пияз, ашкабакты аябай жакшы көрөт. Эй, мен бул баланын мектепте дайыма эле чучукту бутерброд алып жатканын көрөм го. Досторун алса керек, апа. Кана, үстүңдү алмаштырсаң, мына бул көк пиязды ылгайбыз. Жардамга кел мага. Эми өлдүң сен, Жанер. Мына, апа, азыр келем. Бол, бол, бол. Кечке тура берип тамагым да кургап кетти. Уят болбосун деп эч нерсе дей алган жокмун. Бир жерге барып бир нерсе ичсекпи? Ролубузду да кайталап алабыз. Сен көп нерсени каалап атасың, Ябы. Бар, өзүң иче бер, менин ишим бар. Эмне ишиң бар? Дурунун үйүнө конокко барам. Сен да кел дейин дегем, бирок орун жок. Сен ал үйдөн таптакыр эле чыкпай калдың го. Анын сага эч бир тиешеси жок, Ямур. Макул, макул, эч нерсе дебейм. Сен антсең дагы ролуңду кайталаганды унутпа. Эмнесин кайталайм, Ямур? Ой, болгону бир шоколад жейсиң, мен болсо кайрылып карайм. Болгону ушул. Мынчалык оңой көрбө, Жанер. Ой, ой, ой. Жанер, балким жарнамадагыга окшоп мага кайра келерсиң. Куттуу болсун, мырзалар. Суу токтоптур. Тиги насостон суу ичет окшойбуз. Эмне кылсак я? Жакында токту да кыркышат. О, тамашаны карачы. Жанер кайда? Дос, жарнама агенттигине кетсе керек. Барсын, барсын. Барып бизди мына бул жакыр жашоодон куткарсын. Мына бул абалыбызды кара, суубуз жок. Тфуй. Еткин. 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 Кана? Еткин. Еткин. Ачпайсыңбы эшикти? Үшкүрүнбө, үшкүрүнбө. Кудай, Батирчи. Батирчи? Ооба. Үйдө жокпуз, досум. Үйдө жокпуз. Тынчтангыла. Досум, эмне кылып атасың? Эмне кылып атасың? Чырактар күйүп турат. Ага. Макул, элдер, макул, тынчтангыла эми. Азыр мындай кылабыз. Мен силерди Батирчи менен калтырам, силер аны менен романтикалуу абалда отурасыңар. Мен барып бактагы насостон суу алам. Ушундай ийгилик каалайм. Жакшы калгыла. Досум, бери кел. Ай, кетип калды. Насос жеткен сениби? Эмне кылалы? Эмне кылабыз? Ачабыз эшикти. Андан башка чара жок. Ачалы, ооба, жүргүлө. Байке, кош келдиңиз. Бир аз кеч ачтык, кечирип коюңуз. Эч нерсе эмес. Менин да силерге бир сюрпризим бар. Коюңузчу. Кандай сюрприз ал? Чоң сюрприз. Мына үйгө талапкер. Ох. Агай. Агай. Үйдө эч ким жашабайт. Биз баш көз болуп жатабыз. Ошондуктан силер мурда өзүңөргө баш көз болсоңор. Эми сөздү көп узатпасак, тезирээк иш жөнүндө сүйлөшсөк. Убактыбыз баалуу, ошондойбу? Билбейм. Үйүбүз боз ысымал. Жайында салкын, кышында ысык. Ажатканасы даяр, мончосу даяр. Бойдок эркек үчүн эң сонун. Ооба. Кичине чыгашасы бар. Боёгу жаңы эле кылынды. Мырза, аны айткан жокмун. Эми бияка көп тазалоочу материал келет. Кир суу, айнасы, жакшылап баардык жерин жышып чыгыш керек. Агай, ал жагына кирбей эле койсок. Эмнеге? Агай, бир аз жагымсыз окуялар болгон. Эме, ал жагын эми силер ойлонгула. Бирок бул айланада ушундай баага мындай үй таба албайсыз. Мага ишениңиз. Макул андай болсо. Макул андай болсо, келиштик. Эмне? Бул эмне үн? Мыкты ата. Насосчу мыкты ата. Бул үйдүн үстүндө жашайт. Үстүңкү кабаттабы? Жок, жок, андай эмес. Жок, агай, үйдүн баарында. Мыкты атаны кандай тааныбайсыз, агай? Түшүнгөн жокмун. Агай, күнүгө кечинде ушул убактарда келет. Насостон суу алат. Ооба, такыр калтырбайт. Эч. Үй бүлөбүздүн бир мүчөсү сымал. Чынында эле. Тобо, астапыралла, тобо, тобо. Балдар, ушундай нерсе да болчу беле? Эмне деп жатасыңар? Оомин. Байке, мыкты ата бул айтканыңызды укпасын, абайлаңыз. Батирчи мырза, сиз да абайлаңыз. Мен мындай нерселерден абдан корком. Жок. Кандайча жок экен, кандайча жок? Силер килейген мыкты атаны жок деп жатасызбы? Мен бул үйдө кала албайм, кеттим. Кутман кеч, кала албайм. Осмон мырза, бир мүнөт угуңуз. Осмон мырза, Осмон мырза, бир мүнөт күтүңүз, Осмон мырза. Кетти. Эмне болуп жатат? Мыкты ата дагы келди. Келди. Мыкты атанын өзү. Мыкты атанын эле өзү, карасаң кейпин. Менби? Эже, мен да жардам берсем болмок? Койчу, балам, сен биздин коноксуң да. Ошондой, эгер сиз ушундай атсаңыз. Мен негизи котлет, пало абдан жакшы көрөм. Сен вегетариан эмессиңби? Туура айтты. Ооба, мен вегетарианмын. Мына, бирок эми жей албай жатам. Тамагыман өтпөй атат. Бир нерселер бар, жей албай атам. Мына ошондуктан биз ага мындай сонун жашылча тамактарын жасоого аракеттендик. Шпинат, көк пияз жагат деп ойлойм. Колуңуз дарт көрбөсүн. Тузду унутупмун. Мен алып келейин. Сен тамактарды табактарга сала бер. Мен азыр келем. Эй, бул эмне кылганың? Андан көрө тирүүлөй көмсөң болмок. Булардын жаман көрөрүндү билесиңби? Ошондойбу? Чын эле унутуп калган турбаймынбы? Баары жарнаманын айынан болуп атат. Ошондойбу? Ал, ашказаның бир аз таза тамак көрсүн. Анан да келбеттүү болушуң керек. Ди Каприо. Каприо? Ооба. Кана көрөйүн. Мына бияка. Кана аш болсун. Кана аш болсун. Нандан ал. Албайсың, балам. Кана көрөлү. Кандай болуптур? Абдан жакшы. Сонун. Жанер, мектептен кийинки ойлоруң эмне? Каякта окууну ойлонуп атасың? Эже, мен юрист болсом деп аткан. Бирок актер болоюн деп чечти. Жарнама ролигинде ойнойт. Кандайча? Кайдан чыкты бул? Эме бир шоколад жарнамасы. Теги жанагы Салих агайга мектептен телефон чалышып, бир агенттик уруксат сурап жатты эле. Ошол эмеспи? Так өзү, ооба. Ийгилик анда. Эжей, Адуру ким болгусу келип атат? Билбейм, биз эч сүйлөшкөн жокпуз. Дуурудан сурайлы. Мен эме, меники да белгисиз. Ушунча окууну үйрөтүүнү сүйгөн бир адам мугалимдиктен башка кайсы кесипти ойломок эле? Дуру. Чындап элеби? Эч кабарым жок эле, кызым. Анан сүйлөшөбүз, апа. Макул. Мен баклава алып келейин анда. Оозунда баклава сууланбаган Жанер аны да жыргап жесе керек. Жанер, уулум, кара, шпинаттан жеген жоксуң го. Токто, азыр мындай кылалы. Эже, сиз базардан көргөнүңүздүн баарын алып келгенсиз го. Кандай? Эме, тапкандарыңыздын баары ушунчалык сонун бышырыптырсыз, адам жегенден кызганат. Чынында. Аш болсун. Жашылчаны жакшы көрөт экенсиң го. Ошондуктан ушул тамактарды жасадык. Бирок түгөтүшүң керек. Түгөтөм. Кандай, жактыбы сизге? Чынымды айтсам, укмуш болду, таң калтырдың, Юсуф. Оскардык оюн көргөздүң, уулум. Чындап элеби? Чындап эле, сонун болду. Нил да аябай сонун экен. Падыша кызынын кийими сонун болуптур. Сен дагы аябай сулуусуң. Убакыт азыр эрте. Бир нерсе кылалыбы? Мен макулмун, силер кандай кааласаңар. Юсуф чечсин муну, бүгүн мунун күнү. Оюн залына баралыбы? Жакшы болот, кана. Баралы анда. Тамактар жакты да, туурабы? Жакты, жакпай койчу беле, өлдүм түгөндүм. Бирок эмне үчүн мындай жазаладың, билбейм. Сен буга ылайыктуусуң. Байкасаңчы, бир күнү мунун да жообу болот, эжекеси. Оңой дейсиңби, урматтуу Ди Каприо? Ашкандарын салып койдум, үйдөн жейсиң эми. Эжей, убара болуп эле койсоңуз болмок, эмне кереги бар эле? Жакшы көрөт экенсиң, аш болсун. Мектептен көрүшкөнчө, жүрү кир. Көрүшкөнчө, көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө. Көрүшөбүз ансыз да. Бул кечти эч унутпайм. Унутулгус кеч болду. Жакшы бар анда. Карасаң шылдыңдап аткан Дуру. Пинбол ойногоңор келеби? Мейли, болот. Үч кишибиз да, ким ким ойнойбуз? Силер экөөңөр болгула, мен жалгыз болом. Биз сизди жеңип койсокчу. Айтып коюш оңой эле. Кааласаңар, аванс берем. Ой, кудай ай, кааласаң, биз сага аванс берели. Анда көп сүйлөшпөй, кана келгиле. Оюнга көңүл бургула. Кана көрөлү. А, кур ойногондун кызыгы жок, мендеш ойнойлу. Бир нерсегеби? Мейли, мен макулмун. Бирок абайлагыла, катуу ойнойм, айтып коеюн. Ошондойбу, жаным? Сени менен оюндан кийин сүйлөшөбүз. Макул дейли, эмнеге ойнойбуз? Жеңилген тамак алып берсин. Биз макулбуз. Кана көрөлү майданга. Келгиле. Жеңдик, биз жеңдик. Куулук жана алдамчылык менен жеңдиңер. Ата, 5-1 менен жеңдик. Кайдагы куулук я? Карасаң, жеңилди да намыстанып кетти. Кайдагы намыстанган? Мен тараптагы голдору бузук экен. Айланта албай жаттым. Голдорду силер ошол убакта аттыңар. Албетте, макул. Мейли анда, эки киши экениңерди унутпайлы. Бирок аванс берейин деп кыйын болуп атпадысыз беле? Макул эми, эмне жейсиң? Мен гамбургер жеймин. А сенчи? Шпинат жейлиби? Жаман көрөм. Абдан жаман көрөт. Юсуф, сен Темил Раисти билесиң, ошондойбу? Ооба. Ошол Темил Раистин бир сүйгөнү бар, Сафиназ. Сен Нилди сүйгөндөй, ал да Сафиназды сүйөт. Анан? Анан да бир жаман адам бар, каба сакал. Ал болсо Бурак. Так ошондой. Каба сакал Сафиназды алып качканда Темил Раис эмне кылат? Шпинат жейт. Так ошондой, шпинат жейт. Колдору мынтип чоң болот да, анан Сафиназды куткарат, ошондойбу? Ошондой. Андай болсо биз да шпинат жейли? Баракелде, туура чечим. Муну кантип көндүрдүң? Ушунча убакыттан бери көндүрө албай келем. Баракелде. Туура жолун таппаптырсыз да, Кенан агай. Келиңиз. Иш илгери болсун. Жол болсун. Жардам берейинби? Кереги жок, рахмат. О, болбойт мындай. Мен сага көргөзөм. Карап тур. Кел, байкеси, келиңиз. Мидияга кел, кел, мидияга кел. Ичинде бермет болчу, чыгарып ыргыттык, балого бастык, шыпа деп саттык. Кел, байкеси, кел. Жеп көрүңүз, анан ансыз да сурабайсыз. Ал, жеңиз. Кел, жаңы мидия, кел. Деңизде бышты булар. Келиңиз, эже, кел. Келиңиз, мындан да арзаны болбойт экинчи. 10 даана жегенде бир даана, 100дү жегенде түстүү телевизор. Ал, байке, ал. Баракелде, жакшы экен. Алыңыз, эже, кел, кел. Рахмат, сизге да рахмат. Мидияга келгиле. Деңизде бышты булар, деңизде. Рахмат, кызым. Кел, байкеси, кел, эжекеси. Жаңы мидия, жаңы. Жардам бербейсиңби? Азыр, азыр. Жаңы, жаңы мидия. Түрү мидия булар, түрү. Кел, байкеси, кел, кел. Жеп көрүңүз, жеп көрүңүз. Рахмат, байке. Деңизде бышты булар, деңизде. Рахмат, уулум. Рахмат. Алыңыз, байке. Түрү, түрү. Алыңыз, байкеси, алыңыз. О! Жеңиз, жеңиз, жеңиз. Аш болсун. Аш болсун. Метин, унчукпай эле отура бересиңби? Эмне дейин, Сербет байке? Мен сени кантип сүйлөтүштү билем. Эдис. Bir gönüle aşk girince heyecan heyecan, ateşte yanmışa benzer heyecan heyecan. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer heyecan heyecan. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer heyecan heyecan. Yağmura karışır yaşım heyecan heyecan. Dünyaya sığmaz bir başım heyecan heyecan. Sevdalıdır hayal düşüm içmeden sarhoşa benzer heyecan heyecan. Sevdalıdır hayal düşüm içmeden sarhoşa benzer heyecan heyecan. Эмне болуп жатат, ой? Таң заардан, ия, бул эмне? Досум, айыл базар курулду окшойт. Таң атпай ким бул эми? Ким ал? Ким ал, ким? Ой, эмне болуп жатат биякта? Тынччылыкпы, эже? Тынччылык, балам, тынччылык. Мыкты атага тилек тилеп жатам. Кызым турмушка чыкпай жаткан. Ким? Кызым. Кудайым, мен жардам бере көр. Эй, Кудай, астафыралла. Эже, сиздин кызыңыздын иши мындай сыйынуудан жыртык чүпүрөктөн оңолуп кетсе укмуш го. Сен эмне кылып атасың, э? Кудайым. Ой, эжеке, эмне кылып жатасыз? Чүпүрөккө толтуруптурсуз биякты. Токто, балам. Токто, күнөө, уулум. Эжеке. Кудай тобо. Тобо, астафыралла. Кайсы мыкты атасы, эже? Мени чакырыптырсыз, мүдүр мырза. Спорт залдын эшигин ач, Калип. Кенан мырзага айтып кой. Галип, дагы эле сен бияктасыңбы? Куп болот, мүдүр. Эй, болду, режиссер менен тааныштырбайсың мени. Балким мен үчүн да роль табылар. Омер, барчы. Ансты жиним келип атат. Жиним сенен чыгарбайын. Макул, макул досум, мен өз ролумду табайын. Бар. Эй, барчы. Силердин ишиңер өтө кыйын, э? Ошондой, баарынын ар кыл мүнөзү бар. Айтпа. Касым байке, бир чай. Макул. Режиссерго окшош. Силердин ишиңер да кыйын, э? Ошондой турган, ошондой. Токтосоң. Азыр жарык кармагычтан баштасам, кийин акырындык менен актерлукка өтө аламбы? Баштабай эле кой, мен сага айтып коеюн. Койчу. Абдан кыйын. Айлыгы канча? Кирбей эле кой, нан урсун. Кирешебиз жакшы эле, шүгүр. Иш илгери демей жокпу, Дурум? Ямур, көп жиниме тийбечи. Эмнеге? Мен сага эч нерсе кылган жокмун го. Жанар менен кафеде отурганыбызда режиссер көрүптүр бизди. Сүйүшкөн жуптарды издеп жүрүптүр. Көздөрүбүздөн түшүндү да ал. Биз издеген жуп силерсиңер деди. Мына баары көрүп жатышат. Жалгыз сен гана көрө албай жатасың. Мейли, телевизордон көргөндө түшүнөсүң да. Себеби мен сага айтуудан чарчадым. Жанер, сен азыр Ямурга бир кадам басып жакындайсың, колунан кармап өзүңө бурасың. Анан сени сүйөм дейсиң. Ямур, сен назданасың. Колуңду тартасың. Ошол убакта сенин оюңа шоколад келет. Шоколадты чыгарып, Ямурга узатасың. Ушул жерге чейин тартабыз. Макул агай. Макул. Макулбу? Кана, кана көрөлү. Сени сүйөм. Башыма тыгыласыңбы сен? Кечиресиз агай. Даярбызбы? Камера. 5, 4, 3 достор. 3, 2, 1 башта. Ойнай башта. Оюн. Сени сүйөм. Токтоттук. Жанер, интонацияң сонун, бирок Ямурга карашың керек. Кайда карап жатасың? Ооба, ордуңарга, ордуңарга. Объективи бар эле агай. Объективи? Объективи да. Объективи деген эмне? Ой, камеранын объективи агай. Тобо, тобо. Кана? Камера. 4, 3, 2, 1 башта. Ойно. Сени сүйөм. Жанар, мени кара. Жанар, мени кара. Токтоттук. Жанер. Кайда карайсың, байкеси? Ямурду карашың керек. Досум, бери келесиңби? Менби? Ооба, ооба, сен. Келчи бери. Биз дагы бир жолу тартылалычы. Бир мүнөт. Токтой тур, көрөбүз. Мындай турчу кана. Агай, дагы бир жолу көрөлү да. Азыр көрөбүз. Ямур, сен мындай турчу. Ямурду ал, мындай өтчү кана. Өт, өт, өт. Эмне кылышыңды билесиң да? Билем. Кана, көрөлү. Кана, баштайбыз. Пальтону ал, пальтоңду ал. Объективди бир топтосокпу, агай? Бул эмне? Даярбы? Ойной башта. Кеттик. Оюн. Кечирим сурайм. Эмне үчүн? Туура эмес кылдым. Ушуну билгениңде. Мен сага айттым, бирок. Агай. Бирок мен сага айтканмын. Эмнени? Ушунча катуу сүйгөндө эмне кылат билбейм деген. Жакшы окуучу болоруңду да айткансың. Сөзүмдөн кайткан жокмун го. Агай, токтотпойбуз. Токтотпойбуз, сонун. Сени сүйөм. Сени сүйөм. Дейм. Сени сүйөм. Аябай. Токтоттук. Укмуш, укмуш. Сактоого өтөбүз азыр. Баракелде, керемет, керемет. Агай, бул жагынан тартса жакшыраак болот беле? Жок, туура эле. Агай, объективди карасаңыз, мен бирдеме. Объективи? Агай, шоколад деген жок. Ой, мону алгылачы. Айтмакмын, агай. Алгылачы бул жерден. Кароолчуларга. Мен жакшы ойноп бермекмин, алып кетти муну. Койгулачы, койгулачы, койгулачы. Коюңузчу, агай, коюңузчу. Оюн, оюн, токтоткула.